Ордумрас Туракжай Долбору, жарандарга тез жана ыңгайлуу баада батир алып берүү программасын өлкөнүн 7 дубанына жайылтты. Бишкек, Ош, Жалал-Абад жана Баткен областарында туруктуу кызмат көрсөтүүдө. Каладагы кеңсесинде кардарлардын кезеги 90 жакындап 25 ашууну батирлүү болду. Калктын туракжайлуу болушуна көмөк көрсөтүп, жер тилке батирлерди алууда атайын үстөксүз каражаттар менен камсыздоодо. Ордумрас Туракжай Долбору ар бир жарандын туракжайлуу болушуна мүмкүнчүлүк түзүп берет. Атап айтсак, жер үй, жер тилкеси жана батир сатып алуу кеңири каралган. Үстөк пайызы жок 10 жылга чейин бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгү бар. Социалдык багыттагы долбоор ишмердүүлүгүн баштаганына бир жыл убакытка жакындады. Нуркамил Ормакеев дарыгер баласына батир алып берүү үчүн 2,5 ай мурун Ордо Мураска кайрылган. Каланын ыңгайлуу кичи районунан 3 бөлмөлүү батирге ээ болду. Баштапкы төлөмү жеңил, документти даярдоодо кыйынчылык такырып болгон эмес. Бүгүн ак өргөнү мамлекеттик каттоо кызматынан баласынын наамына расмий өткөрүп алды. Батир 2,800,000 бааланып коммерциялык эмес корпоративдин социалдык каржылоосунан колдоо алган. Ипотекалык компаниялардын көпчүлүгүндө мындай жеңил шарт жоктугуна ынанганына токтолду. Ордо Мураска 2,5 ай мурун кайрылдым эле үй алайында болом ба. Жакшы экен, мына Кудай насип кылып мына азыр үйдүн документин күлүчүн алып 3 комнат үй алып бердим болом ба. Обул больницада врач эле. Ушу рахмат Ордо Мураска. Башында ишенген жок эле, ушу 5% деген алса болгудай, мындай карапайым бизге туру келет экен. Ордумрас Туракжай долбоорунун ишенимдүү кардарынын бири Айгүл Боронбаева. Долбоор түптөлгөндө алгачкылардан болуп катталып, шаардын эң алдыңкы көп кабаттуу үйдөн 2 бөлмөлүү батирлүү болгон. Учурда баласына жер үй алуу үчүн кезекке туруп жаткан кези. Айгүл айымга карантин мезгилинде төлөмдөргө жеңилдик берилип, суммага эч кандай туумдар кошулган эмес. Ага жарышы адамдарды ар кандай кырдаал болушу мүмкүн. Ошол мезгилде дагы Ордумрас колдоо көрсөткөндүгүн белгилейт. Мен үчүнчү болуп үй алгам. Мына азыр эми жер үйгө аракет кылып экинчи каттан катталдым. Каникул сурашты. Биз ошол учурда төлөгөн жокпуз. Бизге шарттар боюнча ушинтип договорда жазылган ушундай каникул берилет деген 5% бөлүп-бөлүп мына уже төлөп баштап атабыз. Пеня кошулбайт. Эң керектүү бизге мына ушул кыргызстандыктар үчүн элге ушул күнүмдүк даже мына күнүмдүк акча тапкан инсандар үчүн жаштар үчүн эң ыңгайлуу социалдык долбоор деп эсептейм. Кардарлардын катары калыңдап кайрылгандардын саны үзүлбөйт. Компания батир сатуучуларга дагы мүмкүнчүлүк түздү. Үйүн сатууга койгон жарандардагы кыйынчылыгы жок ыңгайлуу баада сатса болот. Айрыкча чет өлкөдө иштеген мекендештер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Адамдардын көпчүлүгү бизге келип ыңгайлуу экен, алганга мүмкүнчүлүк бар экен, баштапкы пайызы төлөмү жок болсо дагы алганга мүмкүнчүлүк бар экен деп көпчүлүк адамдар келип бизге катталып үй алып жаткан учуру. Бир эле үй бүлөдөн 5-6 баласы болсо ошол адамдарга топтоо жолу менен алганга дагы ыңгайлуу бизде программабыз бар. Бизге бир эле келген адам экинчи дагы, үчүнчү дагы үй алганга аракет кылып, уже катталып буюрса, эмки жылдардан ошол адамдар уже жер үйлүү да болуп калышат. Жери бар адамдар үй дагы салып бүтүрүп калганга аракет кылып жатышат. Шарттары жеңил, арзан жана сапаттуу турак жайлуу болууну самаган жарандар Ордо Мурас турак жай долбооруна кайрылса болот. Байланыш телефондору 0559 07 11 77, 0778 84 70 59. Абдумалик Базарбаев, Элемон Акбаев, Оштова.